Кара кызыл курчан жана ак курчан, Көчкөнбаев, Кочон, Жалал Абад. Мынакей, биздин силердин алдыңыздарда эң күчтүү, атактуу балбандарыбыз Көчкөнбаев Кочон деген жигит. Мына, биздин Кыргызстандын баардык жергесинде өтүп аткан өлкө чемпионаттарында, улуу мааракелерде, чоң тойлордо жеңүүчү болгон атактуу Кочон палбан, ак курчан, Жалал Абад областы жана анын атаандасы жаш, Өзгөн районунан келген Алпанов Канат. Өзүңүздөр, көрөрмандар, жакшы билесиздер, Өзгөндөн атактуу Алпанов Бакыт дегендин бир тууган иниси. Канат! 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 Бербейсиң! Карма, Канат! Канат, карма! Э, Кочон, бере, Кочон, бере! Бербейсиң ошо балага! Бере, жаш балага! Э, Кочон, карма! Э, Кочон ака! Катуу таймаш болуп атат. Оор салмактагы, оор салмактагы балбандар оодарышта. Жалпы пайдасы 250 000 сом. Канат! Аламан байгеге дайын болуңуздар.